учителей той страны. Но они говорили Давиду: «Ты не войдешь сюда, тебя отгонят слепые и хромые». Это значило: не войдет сюда Давид. Падыша өзүнүн кишилери менен Иерусалимге ал жерде жашаган жебустуктарга каршы жөнөдү. Бирок алар Дөөткө мындай деп айтышты: сен бул жакка кирбейсиң, сени сокурлар менен төкөрлөр кууп чыгышат. Бул Дөөт бул жакка кире албайт дегенди билдирет. Но Давид взял крепость Сион, это город Давидов. Бирок Дөөт Сион сепилин басып алды. Кийин ал Дөөттүн шаары болуп калды. И сказал Давид в тот день: «Всякий, убивая евсеев, пусть поражает копьем и хромых, и слепых, ненавидящих душу Давида. Посему и говорится: слепой и хромой не войдет в дом Господень». Дөөт ошол күнү жебустуктарды өлтүрүп жаткан адам төкөрлөрдү, сокурларды, Дөөттү жек көргөндөрдү найза менен кырсын деди. Ошондон улам Теңирдин үйүнө сокур менен төкөр кирбейт деп айтылып калган. И поселился Давид в крепости, и назвал ее городом Давидовым, и обстроил кругом от Мила и внутри. Дөөт сепилге жайгашты, аны Дөөттүн шаары деп атады. Милондон тартып айландыра курду жана ичин курду. И преуспевал Давид, и возвышался, и Господь Бог Саваоф был с ним. Дөөт чоң ийгиликтерге жетип, зоболосу көтөрүлө берди. Себоят Теңир, Кудай Теңир аны менен болду. Для духовной жизни есть как тайна. Руханий жашоо үчүн бир сыр бар. Если знает эту тайну, тогда легко. Эгерде бул сырды билсек, абдан жеңил болот. Но пока человек не знает эту тайну, тогда очень сложно. Бирок бул сырды адам билгенге чейин абдан кыйын болот, оорураак. Раньше был один человек, который продавали соломенные лапти. Мурун туздуу латтилерди саткан бир адам болгон. Отец и сын, они продавали лапти. Атасы жана уулу лапти сатышчу. Но торговля у отца очень хорошо получилась. Атасынын содасы абдан жакшы болгон. Но сын почему-то торговля хорошо не идет. А уулунуку жакшы болгон эмес. Поэтому сын все время, он был недоволен. Ошондуктан уулу абдан наразы болчу. Почему покупатели только они покупают соломенные лапти только у отца? Эмне үчүн сатуучулар бир гана туздуу лаптилерди атамдан сатып алып жатышат? Я тоже одинаковый материал, одинаковое качество я делаю. Меники деле окшош сапатта, окшош материалды жасалган. А почему у меня торговля хорошо не идет? Анда эмне үчүн менин содам жакшы болбой жатат? У вас тоже есть такой человек? Сиздерде ушундай адам барбы? Ой, мне кажется, у кого-то духовная жизнь хорошо идет. Ой, менин оюмча бул адамдын руханий жашоосу жакшы болуп жатат. А почему у меня этого не получается? Эмне үчүн меники болбой жатат? А почему для меня Бог не действует? Эмне үчүн Кудай мен үчүн иштебей жатат? Если есть такой человек, тогда внимательно слушайте. Эгерде ушундай адам болсо, анда кун коюп угуңуздар. А потом сын так сильно хотел узнать, какая причина. Анан уулу себеби эмнеде экенин абдан билгиси келген. И перед смертью отца Анан атасынын өлүмүнө чейин сын спросил: папа, пожалуйста, расскажи, какая тайна у тебя, почему у тебя только хорошо получается? ата айта кетчи, сенин сатканда соодаң эмне үчүн жакшы болот, ошол сырыңды. Тогда отец тихим голосом сказал 3 слова, пух, пух, пух. Ошондо атасы акырын үн менен 3 жолу айтты: пух, пух, пух деп. Что это значит? Бул эмнени билдирет? Когда соломенные лапти делают, Качан туздалган лаптилерди жасаганда, там изнутри, вот такой мелкий пух тоже остается там. анын ичинде кичинекей пухтар да калып калат. Это же невидимая часть. Ал көрүнбөгөн жагы. Но отец это до конца чисто убирает, Бирок аны атасы аягына чейин тазалайт, жакшылап. чтобы человек, когда носил, было комфортно. Ал кийгенде абдан ыңгайлуу болуш үчүн. Но сын не обращает внимания на это. Бирок уулу ага көңүл бурбайт. Эй, всякие это лапти, это соломенные, так, конечно, пух есть. Ой, бардыгы эле лаптилерде туздууда, бул жакта пух бар. Он этого не убрал. Аны алган эмес.
Потом, в последний момент, папа сказал так. Акыркы учурунда атасы мындай деп айтты. Пух, пух, пух. Пух, пух, пух деп. Оказывается, я этого не убрал, поэтому они не покупали мои лапчи. Мен ушуну албагандыктан менин соодам жакшы болгон эмес экен деп Вам надо ойлонду. понять. Сиздер түшүнүшүңүздөр керек. Так, кто счастливо, хорошо живет, Ким жакшы жана бактылуу жашайт, кто несчастно живет, жана ким бактысыз жашайт. кто успешно живет, Ким ийгиликтүү жашайт, кто неуспешно живет. ким ийгиликсиз жашайт. Вам кажется, разница как небо, земля большая, да? Сиздерге асман менен жерди айырмасы чоңдой көрүнөт. Тогда Бог несправедливый. Кудай адилетсиздей. Потому что кому-то дает шанс, Анткени кимдир бирөөгө мүмкүнчүлүк берет, кому-то дает условия, кимдир бирөөгө шарт берет, а кому-то не дает. кимдир бирөөгө бербейт. Тогда разница большая же. Ошондо айырмасы көптөй болот. На самом деле духовная жизнь не такая. Чынында руханий жашоо мындай эмес. Кто успешно живет, Ким ийгиликтүү жашаса, кто счастливо живет, ким бактылуу жашаса, или кто не может так жить. же ким ушундай жашай албаса. Разница между ними Алардын ортосундагы айырма совсем маленькая. абдан кичинекей. Как пух одинаково. Пухтай окшош. Какая разница? Айырмасы кандай? Сын изнутри там это пух не убрал. Уулу жоңган ичиндеги пухту алган эмес. Отец это чисто это все убрал. Атасы болсо баарын тазалап алган. Так же одинаково. Ошондой эле окшош. Кто успешно живет, Ким ийгиликке жетип жашаса, кто счастливо живет, ким бактылуу жашаса, какой человек кандай адам ушинтип в жашайт? своем сердце Өзүнүн жүрөгүндө убрал такие мысли, что не получается. менин колуман келбейт деген ойлорду алып койгон адам. У кого в сердце Кимдин жүрөгүндө не получается, колунан келбесе, Бог не помогал, Кудай жардам бербесе, Бог не действовал, Кудай иштебесе, такой мысль придерживай в своем сердце. өзүнүн жүрөгүндө ушундай ойлорду кармап турат. Тогда не только духовная жизнь не получается, Анда бир гана руханий жашоо гана колунан келбейт эмес, и социальная жизнь тоже не жана получается, социалдык жашоо дагы колунан келбейт. потому что они не убрали такие мысли. Анткени алар ушул ойлорду алышкан эмес. Наоборот, Тескерисинче, кто успешно живет, ким ийгиликтүү жашаса, кто счастливо живет, бактылуу жашаса, какой человек так живет, кантип ушундай адам жашайт? у кого в сердце убрал такие мысли. Ким өзүнүн жүрөгүндө ушундай ойлорду алып салган адам? Вы представляете, Элестетиңиздер, не получается, колуман келбейт, Бог не действовал, Кудай иштебейт, Бог не помогал. Кудай жардам берген эмес. Все эти мысли убрать, Ушунун баардык ойлорду алып салса, тогда что только остается? анда бир гана эмне калат? Все получается. Баардык колуман келет. Бог везде помогал мне. Кудай баардык жердерде мага жардам берген. Бог всегда действовал. Кудай дайыма иштеген. Тогда как можно не жить несчастливо? Анда кантип бактылуу жашай албайбыз? Наш основатель миссии пастор Пак Биздин негиздөөчү пастор Пак писал книгу. ал китеп жазган. В прошлом году была церемония, это презентация книги. Мурдагы жылы ошол китепти атайын презентация кылып өткөрүшкөн. Название книги было такое. Китептин аталышы мындай болчу: Счастьем уснуть бактылуу уктап и надеждою проснется. жана үмүт менен ойгонуу. Если ваша жизнь тоже, Эгерде сиздин жашооңуздардагы каждый день, когда вы уснете, сиз күн сайын сиздер уктаганда полным счастьем вы спите, да? бакытка толуп уктасаңыздар, Когда утром проснется, эртең менен турганда огромной надеждой проснется. чоң үмүт менен ойгоносуздар. Как будет здорово, да? Кандай гана жакшы болот. Аминь. Аминь. Поэтому вы внимательно слушайте меня. Ошондуктан кун коюп койгуңуздар. Если в вашем сердце Эгерде сиздердин жүрөгүңүздөрдө есть такие мысли, что не получается, колман келбейт, Бог не действовал, Кудай иштебейт, тогда Бог не может действовать. ушундай ойлор сиздердин жүрөгүңүздөрдө болсо, анда Кудай иштей албайт. В Библии так написано, Ыйык китепте ушинтип жазылган. Бытие 2 глава, 17 стих. Башталыш 2 бөлүм 17 сапта. Да, плод от дерева познания добра и зла не ешь от него. Жамандык менен жакшылыкты айырмалган дарактын жемишинен жебе. В тот день, когда ты вкусишь от него, смертью умрешь, сказал. Сен ошол дарактын жемишин жери менен өлүм менен өлөсүң деп. Что Бог сказал? Кудай эмне деп айткан? Плод от дерева познания добра и зла не ешь, сказал. Жакшылык менен жамандыкты айырмалган дарактын жемишинен жебе деп айткан. Почему Бог так сказал? Эмне үчүн Кудай ушинтип айткан? Потому что человек, когда кушает это, Анткени качан адам ошону жегенде жемишти, когда человек принимает это, качан ошону кабыл алганда, что происходит с этим человеком? бул адам менен эмне болот?
от Господа отделится. Теңирден бөлүнөт. От райской жизни отделяется. Жана бейиш жашоосунан дагы бөлүнөт. От благословения Бога отделяется. Кудайдын батасынан бөлүнөт. От благодати Господа отделяется. Кудайдын ырайымынан бөлүнөт. Это смысл, что смертью умрешь. Ушунун мааниси сен өлүм менен өлөсүң деген. Да, среди нас нет такого человека, кто не согрешил. Биздин арабызда күнөө кетирбеген адам жок. Есть среди вас кто? Я никогда не согрешил. Биздин арабызда мен эч качан күнөө кетирген эмесмин деген адам барбы? Жок? Жок. Нету, да? Жок, Да, мы все согрешили. Биз баарыбыз күнөө кетирдик. Тогда вы согрешили, Анда сиздер күнөө кетирдиңиздер. у вас в сердце осталось памяти. Сиздердин жүрөгүңүздөрдө эстөө калды. Я согрешил, Мен күнөө кетирдим. я ошибся. Мен ката кетирдим. Поэтому многие люди Ошондуктан көп адамдар в своем сердце өздөрүнүн жүрөгүндө имеют такие мысли. ушундай ойлору бар. Да, я грешник. Ооба мен күнөөкөрмүн. Да, у меня есть и грех. Ооба менде күнөө бар. Как будто естественно. Бул табигый нерседей. Но подумайте. Бирок ойлонуп көрүңүздөр. Да, я грешник. Ооба мен күнөөкөрмүн. У меня есть и грех. Менде күнөө бар. Это откуда произошло? Бул нерсе кайсыл жактан келди? Это от Слова Божьего произошло? Бул Кудайдын сөзүнөн келдиби? Или от плода познания добра и зла произошло? Же жакшылык менен жамандыкты айырмаган дарактын жемишиненби? На основании чего вы говорите, что вы грешники? Эмненин негизинде сиздер мен күнөөкөрмүн деп айтып жатасыздар? Потому что я согрешил. Анткени мен күнөө кетирдим. Тогда вы, когда говорите, что я согрешил, Анда сиздер качан мен күнөө кетирдим деп айтканда, это вы через Писание вы говорите? бул нерсени сиздер ыйык жазуу боюнча айтып жатасыздарбы? Или через плод познания добра и зла вы говорите? Же жакшылык менен жамандыкты айырмаган дарак негизиндеби? Да, это от плода познания добра и зла происходит. Ооба, бул жакшылык менен жамандыкты айырмаган дарактын жемишинен. Когда вы в своем сердце держите такие мысли, Качан сиздер өздөрүңүздүн жүрөгүндөрдө ушундай ойду кармаганда, я согрешил, поэтому я грешник. мен күнөө кетирдим, ошондон мен күнөөкөрмүн. Тогда Бог что сказал? Анда Кудай эмне деди? Смертью умрешь. Өлүм менен өлөсүң. От райской жизни отделяется. Бейиш жашоосунан бөлүнөт. От благословения Бога отделяется. Кудайдын батасынан бөлүнөт. Почему? Эмне үчүн? Потому что принял то, что Бог запретил. Анткени Кудай жебе деген нерседен жешкен. Принял то, что Бог предупредил, что смертью умрешь. Алдын ала айткан нерседен өлүм менен өлөсүң деп. Тоже одинаково. Ошондой эле окшош. В вашей жизни Сиздердин жашооңуздарда были трудные моменты, да? абдан кыйын учурлар болгон. Когда вам было тяжело, Качан сиздерге кыйын болгондо, вы страдали, сиздер кыйналганда, вы какой-то крах потерпели, кандайдыр бир койроого учураганда, даже после того, как стали верить в Бога, сиздер Кудайга ишенгенден кийин дагы у вас есть и такое событие или нет? сиздерде ушундай бир окуя болобу же болбойбу? Бар или жана жок? Барбы же жокпу? Есть, да? Бар. Да, поэтому автоматически в вашей душе что остается? Ошондуктан сиздердин жүрөгүңүздөрдө автомат түрдө эмне калат? Ой, было тяжело, Ой, абдан кыйын болду. ой, не получилось, Колуман келген жок. я потерпел крах, Мен кыйроого учурадым. я в этом провалился. Мен бул жерден жеңе алган жокмун. Вот такой у вас память есть или нет? Ушундай сиздерде эсиңиздерде барбы? Нету. Жокпу? Есть, да? Бар. Поэтому многие люди такие негативные мысли придерживают в своем сердце. Ошондуктан көп адамдар өздөрүнүн жүрөгүндө ушундай негативдүү ойлорду кармашат. Подобно тому, что соломенные лапти там внутри пух не убрал. Бул туздалган лаптин ичиндеги пухтарды албай койгондой. Поэтому что происходит от этого? Ошондуктан бул нерседен эмне болот? Давайте посмотрим. Ыйык жазууну карайбыз. Якова 1 глава, откройте. Якова 1 глава, 6 стих. Жакып 1 бөлүм, 6 ырсап. Но да просит с верою, немало не сомневаясь, потому что сомневающийся подобен морской волне, ветром поднимаемой и развиваемой. Бирок эч шексенбестен ишеним менен сурасын. Анткени шектенген адам шамал айдаган деңиз толкунуна окшош.
Да не думает такой человек получить что-нибудь от Господа. Мындай адам Теңирден бир нерсе алам деп ойлобой эле койсун. Да, здесь что написано? Бул жерде эмне жазылып турат? Есть здесь человек, который ничего не может получить от Господа. Кудайдан эч нерсе ала албай турган адам бар. Бог не может благословить этого человека. Кудай бул адамга батасын бере албайт. Бог не может помочь этому человеку. Кудай бул адамга жардам бере албайт. Бог не может помиловать этого человека. Кудай бул адамга ырайым кыла албайт. Какой человек? Бул кандай адам? Сомневающийся. Шекшенген адам. Что такое сомнение? Шекшенүү деген бул эмне? Кто-то мне принес воду, Мага кимдир стаканчик воды. бирөө суу алып келди стакан менен. Это правда, это вода. Бул чынында жөн эле суу. Но просто я могу так думать, да? Бирок мен жон гана ойлошум мүмкүн. Это правда ли вода? Бул чын эле суубу? Это может быть это кола? Бул балким коладыр. Или может быть это не вода? Бул балким суу эместир. Это сомнение, да? Бул шекшенүү. Это нет? Андай эмеспи? Сомнение это что? Шекшенүү бул Или эмне? может быть там туда воду что-то положил, грязную. Балким бул сууга кандайдыр бир кир нерсе Это салып коюшту. сомнение, да? Бул да шекшенүү туурабы? Тогда сомневающийся это какой человек? Анда шекшенген адам бул кандай адам? Бог сказал, Кудай айтты: да, все вы согрешили, силер баардыгыңар күнөө кетирдиңер, но за ваши грехи был жертва. бирок силердин күнөөңөр үчүн курмандык болгон. Жертва за грех это Иисус Христос. Күнөө үчүн курмандык бул Иса Машаяк. Да, вы согрешили, это факт. Ооба, сиздер күнөө кетирдиңиздер, бул факт. Но через жертву, Бирок курмандык аркылуу, если за все ваши грехи заплатил бы, эгерде баардык күнөөлөр үчүн кон төлөнсө, тогда Бог говорит, ваши грехи прощены. анда Кудай силердин күнөөңөр кечирилди деп айтып жатат. Ваши грехи омыты кровью Иисуса Христа написано. Силердин күнөөңөр Исанын каны менен жуулду деп. Да, сегодня многие христиане, Бүгүн көп, азыркы учурда көп адамдар, они христиан, верят, что Иисус за мои грехи умер на кресте. алар Иса Машаяк айкаш чыгышта мен күнөөм үчүн өлдү деп ишенишет. Притом сердце придерживает такие мысли, но все равно я же грешу, поэтому я грешник. Бирок жүрөгүндө мен күнөө кетип жатам, ошондуктан күнөөкөрмүн деген. Да, Иисус за мои грехи умер, это слово Бога. Иса Машаяк менин күнөөрүм үчүн бул өлдү деген бул Кудайдын сөзү. Но я же грешу, поэтому я грешник, это сомнение. Бирок мен күнөө кетирип жатам, ошондуктан мен күнөөкөрмүн деген бул шекшенүү. Поэтому у кого сердце, Ушинтан. слово Бога тоже верит, это сомнение тоже я верю. Ошондуктан Кудайдын сөзүнө дагы ишенем жана шекшенгениме дагы ишенем. Да, амин, Иисус за меня умер на кресте, я верю. Ооба, омин, Иса Машаяк менин күнөөм үчүн айкаш чыгышта өлдү, мен ишенем. Но я же человек, я же согрешил, поэтому я грешник. Бирок мен адаммын, күнөө кетирдим, ошондуктан мен күнөөкөрмүн. Это какой человек? Бул кандай адам? Сомневающийся. Шекшенген адам. И дальше что Библия говорит? Андан уландысында Кудай эмне деп жатат? Такой деп жазуу. человек не думает что-нибудь получить от Господа. Мындай адам Теңирден бир нерсе алам деп ойлобой эле койсун деп айтып жатат. Почему? Эмне үчүн? Можете показать 8 стих. 8-ырсапты көрсөтүңүздөр сураныч. Якова 1 глава 8 стих. Жакып 1-бөлүм 6-ырсап. И показывай. Көрсөтпөй жатабы? Я буду читать. Человек с двоящимися мыслями не тверд во всех путях своих. Жакып 1-бөлүм 8-ырсап. Эки ойлуу адам өзүнүн бардык жолдорунда туруксуз. Почему ничего не может получить от Эмне Господа? үчүн Кудайдан эч нерсе ала албайт? Человек с двоящимися мыслями. Эки ойлуу адам. Двоящимися мыслями. Эки ойлуу адам кандай болот? Амин. Иисус за мои грехи умер. Ооба, омин, Иса Машаяк менин күнөөмдү алып кетти. Я стал белее снега. Мен кардан дагы ак болуп калдым. Такая мысль тоже есть. Ушундай ой дагы бар. Но я же человек. Бирок мен адаммын да. Я же грешу. Мен күнөө кетирип жатам. Поэтому я грешник. Ошондуктан мен күнөөкөрмүн. Такая мысль тоже есть. Мындай ой дагы бар. Двоящимися мыслями. Эки ойлуу. Это Библия что говорит? Ыйык жазуу эмне деп жатат бул жөнүндө? Сомневающийся. Шекшенген адам. Такой человек Ушундай адам ничего не может получить от Господа. Теңирден эч нерсе ала албайт. Бог сказал так. Кудай ушинтип айтты. Поэтому, чтобы Бог помиловал вас, Ошондуктан Кудай сиздерге ырайым кылыш үчүн, чтобы Бог действовал для вас, Кудай сиздер үчүн иштеш үчүн, что вам нужно? сиздер эмне кылышыңыздар керек? Определите душу. Так аныкташ керек. Другими словами говоря, Тескерисинче айтканда, надо убрать негативные мысли. негативдүү ойлорду алып коюш керек. Надо убрать сомнения. Шекшенүүнү алыш керек.
Надо убрать мысли, которые против слова поднимаются. Кудайга каршы көтөрүлгөн ойлорду алыш керек. Тогда Бог может действовать для вас. Ошондо Кудай сиздер үчүн иштей алат. Единственная причина, из-за которой Бог не может действовать, Бир гана Кудай иштей албаган бул маселе из-за неверия, бул ишенбестиктин айынан из-за сомнения. жана шекшенүүнүн. Поэтому почему вы себе позволите две разные мысли? Ошондон эмне үчүн сиздер эки ойлуу болгонго жол берип жатасыздар? Если вы хотите верить в Бога, Эгерде сиздер Кудайга ишенгендей Богу кааласаңыздар, одному верите. анда бир гана Кудайга ишениңиздер. Аминь. Аминь. Если вы хотите верить в себе, Эгерде сиздер өзүңүздөргө ишенгенди кааласаңыздар, тогда только верите своим мыслям. анда бир гана өздөрүңүздөрдүн ойлоруңуздарга ишениңиздер. Не говорите, что вы верующие в Бога. Мен Кудайга ишенген адаммын деп айтпаңыздар. Надо определить, Так белгилеш керек. почему вы говорите, что вы верите в Бога, Өздөрү эмне үчүн Кудайга ишенем деп айтасыздар? одновременно вы позвольте себе такие негативные мысли войти в вашу душу. Ошол эле учурда өздөрүңүздөрдүн жүрөгүңүздөргө негативдүү ойлорго кирүүгө мүмкүнчүлүк берип жатасыздар. В Библии есть человек Иосиф. Жусуп деген адам бар эки жазууда. Мы посмотрим Бытие, 39 главу. Башталыш 39 бөлүмдү карайбыз. Бытие, 39 глава, стих 23 стих. бөлүм 23 башталыш. Начальник темницы не смотрел ни зачем, что было у него в руках, потому что Господь был с Иосифом, и во всем, что он делал, Господь давал успех. Зиндан башчысы ага тапшырылган иштерге кийлигишчү эмес. Анткени Теңир Жусуп менен болуп, ал эмне кылбасын бардык ишине ийгилик берип жатты. Что написано здесь? Бул жерде эмне жазылып турат? Да, потому что Господь был с Иосифом. Анткени Жусуп менен Теңир болгон. Во всем, что он делал, Ал эмне кылбасын, Господь давал успех. Теңир бардык ишине ийгилик берген. Кто знает Библию, Ким ыйык жазууну билсе китепти, вы читали историю Иосифа, сиздер Жусуптун окуясын окудуңуздар беле? вы знаете, что с ним произошло? Ан менен кандай эмне болгондугун билесиздерби? Когда он приснился, Качан ал түш көргөндө, он об этом рассказал своим братьям. ал өзүнүн бир туугандарына өзүнүн түшү жөнүндө айтып берген. И родные братья Иосифа, они разгневались на это. Ошону уккандан кийин анын бир туугандары абдан ачууланышкан И хотели убить Иосифа. жана Жусупту өлтүрүүнү каалашкан. И они Иосифа бросили в яму. Жусупту ямага ыргытышкан. И потом они поменяли душу, что лучше мы будем продать его. Анан өздөрүнүн ойлорун алмаштырып, биз аны сатабыз деп ойлошкон. Далеко-далеко Египет туда, как раб, так продали. Жана Египет жерине кул катарында сатып жиберишкен. И в доме Потифара Иосиф как в качестве раба служил. Жусуп Патифардын үйүндө кул катары кызмат кылып жүргөн. Там была жена Потифара. Патифардын жубайы бар болчу. Ей понравилась Иосиф. Жусуп ага абдан жагып калган. Она искушала, чтобы Иосиф был с ней вместе. Жусуп аны менен чогуу болуш үчүн аны азгырган. Иосиф отказался и убежал. Жусуп андан баш тартып качып кеткен. Тогда она обвиняла невиновного Иосифа. Анда күнөөсүз Жусупту күнөөлөгөн. Якобы Иосиф хотел ругаться с ней. Аны кол салгысы келгендей кылып. Из-за этого Потифар посадил Иосифа в темницу. Ошонун негизинде Патифар Жусупту түрмөгө отургузган. Это все, что произошло у Иосифа. Зинданга. Ошондон кийин бул бардык ушул нерсе Жусуп менен болгон нерсе. Теперь расскажите, Эми айтыңыздар. где есть успех? Кайсыл жерде ийгилик бар бул жерде? Где есть успех? Кайсыл жерде ийгиликти көрүп жатасыздар? Попал в яму – это успех? Чуңкурга түшүп калды, бул ийгиликпи? Стал рабом – это успех? Кул болуп калды, бул дагы ийгиликпи? Попал в темницу – это и успех? Зинданга түштү, бул дагы ийгиликпи? Такой успех вам нравится? Сиздерге ушундай ийгилик жагабы? Почему вы молчите? Эмне үчүн жооп бербей жатасыздар? Такой успех вам нравится? Сиздерге ушундай ийгилик жагабы? Нет! Жок, Не нравится? жакпайт. Поэтому ваши мысли отличаются от мыслей Бога. Ошондуктан сиздердин ойлоруңуздар Кудайдын ойлорунан айырмаланат. Таракан вам нравится? Анда сиздерге жагабы? Таракан. Таракан.
Нет, да? Жакпайт, А Бог что сказал? Анда Кудай эмне деп айтты? Когда Бог смотрел все, что Он сотворил, Качан Кудай бардык жараткан нерсесине караганда, было хорошо, сказал. бардыгы жакшы көрүнгөн. А Бог что говорит? Жакшы болгон, Кудай ошондон эмне деген? Таракан тоже хорошо. Таракан дагы жакшы. Комары тоже хорошо. Чиркелер дагы жакшы. Мухи тоже хорошо. Чымындар дагы жакшы. Змеи тоже хорошо. Жыландар дагы жакшы. Амин? Амин. Но нам хорошо, нехорошо. Бирок бизге ал нерсе жакшыбы же жакшы көрүнөбү же жакшы көрүнбөйбү? Нам нехорошо, да? Бизге жакшы көрүнбөйт. Поняли? Түшүндүңүздөрбү? Вам надо понять. Сиздер түшүнүшүңүздөр керек. Ваши мысли, Биздин ойлорубуз мысли Бога жана Кудайдын ойлору отличаются. айырмаланат. Поэтому, когда вы собираетесь верить в Бога, Ошондон сиздер качан Кудайга ишенүүнү каалаганда нужен один момент. бир нерсе керек. Так как ваши мысли Бога отличаются друг от друга, Сиздердин ойлоруңуз жана Кудайдын ойлору айырмалангандыгына байланыштуу вам нужно обязательно оставить свои мысли. сиздерге сөзсүз өздөрүңүздөрдүн ойлоруңуздарды калтырышыңыздар керек. Мне таракан не нравится, Мага таракан жакпайт, но это моя мысль. бирок бул жөн гана менин оюм. Эта мысль откуда? Бул ой кайдан келди? От плода познания добра и зла. Жакшылык менен жамандыкты айырмалаган дарактын жемишине. Бог запретил мне, Кудай мага жебе деп айткан. не кушай, Жебе. умрешь. Өлүм менен өлөсүң. Поэтому я оставлю свои мысли. Ошондон мен өз ойлорумду калтырам. Потом Бог сказал, все хорошо, Анан Кудай бардыгы жакшы деп айтты. тогда я Его слово принимаю. Анда мен Кудайдын сөзүн кабыл алам. Хотя это слово отличается от моих мыслей, Бул менин ойлоруман айырмаланса дагы, это не значит, что Бог не прав. Кудай бул туура эмес дегенди билдирбейт. Если мои мысли отличаются от слова Бога, Эгерде менин ойлорум Кудайдын сөзүнөн айырмаланып турса, значит мои мысли неправильные. анда менин ойлорум туура эмес. Мои мысли лукавые. Менин ойлорум абдан эки жүздүү. Поэтому нельзя оставить слово Бога. Ошондуктан Кудайдын сөзүн калтырууга болбойт. Нужно оставить свои мысли. Өзүбүздүн ойлорубузду калтырышыбыз керек. О, яма упал, Мен чуңкурга түшүп калдым. стал рабом, Мен кул болуп калдым. в тюрьму попал. Зинданга түштүм. Нам кажется, это не успех. Бул бизге ийгиликтей көрүнбөйт. А Бог что говорит? А Кудай эмне деп жатат? Нет, это успех. Жок, бул ийгилик. Бог во всем давал ему успех. Кудай бардык нерсесинде ага ийгилик берген. Почему успех? Эмне үчүн ийгилик? Почему это успех? Эмне үчүн бул ийгилик? Бог что говорит? Кудай эмне деп жатат? Господь был с ним. Теңир аны менен болгон. Господь был с ним. Теңир аны менен болгон. Если все это когда происходило, Эгерде ушун бардыгы аны менен болгондо, если только Господь был с ним, Теңир аны менен бир гана болгон тогда болсо, это успех. анда бул ийгилик. Если вы не верите в Бога, Эгерде сиздер Кудайга ишенбесеңиздер, если вы не получили прощение греха через веру Иисуса Христа, эгерде Иса Машаякка ишенүү аркылуу күнөөңөрдөн кечирим албасаңыздар, тогда Бог не может с вами присутствовать, именно с грешником не может вместе присутствовать. анда күнөөкөлөр менен чогуу Иса Машаяк чогуу боло албайт. Поэтому имя Иисус, Ошондуктан ысым Иса имя Эммануил, жана Иммануил деген ат это один тот предмет. бул бир эле нерсе. То есть, когда вы верите, что Иисус за ваши грехи умер, Качан сиздер Иса Машаяк сиздердин күнөөңөрүңүз үчүн өлгөн дегенге ишенгенде, когда вы верите в Иисуса, который спас вас от греха, жана сиздердин күнөөлөрүңүздөн бошоткон Исага ишенгенде, тогда у вас начинается Эммануил. ошондо сиздерде Иммануил башталат. Бог с вами. Кудай сиздер менен. Бог с вами когда начинается? Кудай сиздер менен деген нерсе качан башталат? Когда вы верите, что Иисус за все ваши грехи умер на кресте Качан Иса Машаяк сиздердин бардык күнөөңөрүңүз үчүн якаш жагышта өлгөндүгүнө ишенгенде, и очистил все ваши грехи жана сиздерди бардык күнөөдөн жууп тазалагандыгына, и избавил вас от греха. жана күнөөдөн бошоткондугуна. Поэтому больше вы не грешные, Ошондуктан мындан ары күнөөкөр эмессиздер. вы праведные. Сиздер адил адамсыздар. Так, когда вы родились свыше праведниками, Качан сиздер өйдөдөн адил адам болуп төрөлгөндө, с этого момента ошол учурдан баштап Господь Бог с вами. Теңир Кудай сиздер менен. Аминь. Аминь. Если вы праведные, Эгерде сиздер адил адам болсоңуздар, если вы дети Божьи, эгерде сиздер Кудайдын уул кыздары болсоңуздар, тогда Библия что говорит? анда китеп эмне деп жатат? Все, что происходит в вашей жизни, Бардык сиздердин жашооңуздарда болуп жаткан нерсе, независимо от того, что как вам видно, сиздерге көрүнгөнгө, кандай көрүнгөнгө көз каранды эмес, как в ваших глазах выглядит. сиздин көздөрүңүздөрдө кандай көрүнсө, Слово Бога говорит, что это все успех. Кудай бунун бардыгы ийгилик деп айтып жатат. Аминь. Аминь.
во всем Господь давал успех. Бардык нерсесинде ийгилик берген Теңир. Если Господь Бог с вами, Эгерде Теңир сиздер менен все, болсо, что происходит в вашей жизни, анда сиздердин жашооңуздарда болгон нерсенин бардыгы, это все содействует ко благу. мунун бардыгы жакшылыкка болот. Это все для вас полезно. Бунун бардыгы сиздерге пайдалуу. Это все для вас успех. Мунун бардыгы сиздер үчүн ийгилик. Аминь. Аминь. Когда вы верите этого Бога, Качан сиздер ушул Кудайга ишенгенде, тогда в вашей душе негативного исчезает. ошондо сиздердин жан дүйнөңүздөрдө негативдүү нерсе жок болот. Ой, не получилось, Ой, колман келген жок, это было плохо, абдан жаман болду, Бог не действовал. Кудай иштеген жок. Почему в сердце человека такие мысли остаются? Эмне үчүн адамдын жүрөгүндө ушундай ойлор калып калат? Потому что вы не верите в это слово. Анткени бул сөзгө сиздер ишенбейсиздер. Из-за того, что вы не верите в Божье Слово, поэтому в вашем сердце до сих пор негативные мысли есть. Сиздер Кудайдын сөзүнө ишенбедигиңиздерге байланыштуу дагы деле сиздердин жүрөгүңүздөрдө негативдүү ойлор бар. Аминь. Аминь. Мы посмотрим Бытие, 17 глава, 5 стих. Башталыш 17 бөлүм, 5 ырысап. Не будешь ты больше называться Авраамом, но будет тебе имя Авраам, ибо я сделаю тебя отцом множества народов. Сенин атың мындан ары Ыбрам эмес, Ибраим болот. Анткени мен сени көптөгөн элдердин атасы кылам. Да, имя Авраам Ибраим деген ат, есть и значение, что Анан- отец множества народа. ал көптөгөн элдердин атасы деген маание Бог сказал ему, Кудай ага мындай деди. теперь Эми тебе будет имя Авраам. сенин атың Ибраим болот. На этой земле была тьма, Бул жерде тоңгуюк караңгы болгон. и Бог сказал, Анан Кудай айтты: да будет свет. жарык болсун. И стал свет. Жана жарык пайда болду. Пока Бог не сказал, Кудай айтканга чейин была тьма. караңгы бар болчу. Но когда Бог сказал, да будет свет, Бирок жарык болсун деп Кудай айтканда, больше не тьма. мындан ары караңгы жок. Стал свет. Жарык болду. Аминь. Аминь. До того, как Бог сказал, Кудай айтканга чейин тебе имя будет Авраам. сенин атың Ибраим болот деп, Да, у него не было детей. анын ул балдары жок болчу. Но после того Бог сказал ему, ты Авраам. Бирок сен мындан ары Ибраимсың деп айткандан баштап, Он какой человек? эми кандай адам? Он отец множества народов. Көптөгөн элдин атасы. Аминь. Аминь. Теперь сосед Авраама Эми пришел к нему. Ибраимдин кошунасага келди. Доброе утро. Окутман таң. Как у тебя дела, Авраам? Ибраим, сенин иштериң кандай? Ой, подожди. Күтүп тур. У меня имя переименовал. Ой, күтүп тур, менин атым алмашты. А как тебя зовут теперь? Эми сенин атың ким? Авраам. Эми Ибрам эмес, Ибраим. Ну ты что? Эмне болуп жатат? У тебя сколько детей? Сенин канча балдарың бар? Жок. Жок. Ни одного нету. Бир дагы балдары Ты что, жок. нормальный? Сен акылысың У жайындабы? тебя ни одного ребенка нету. Сенин бир дагы балаң жок. И ты говоришь, ты Авраам? Сен Ибраим деп айтып жатасың ба? Какой ты Авраам? Сен кандай Ибраимсың? У тебя ни одного ребенка нету Сенин же. бир дагы балаң жок. Какой ты отец множества народа? Сен кантип көптөгөн элдин атасысың? Я не знаю. Мен билбейм. А почему ты Авраам тогда? Анда сен эмне үчүн Ибраимсың? Хотя мне непонятно. Мага түшүнүксүз болсо дагы, Но Бог сказал, что Авраам. бирок Кудай Ибраим деп айтты. Тогда Авраам. Анда Ибраим болот. Аминь. Аминь. Люди очень гордые перед Богом. Адамдар Кудайдын алдында абдан текебер. Во время Колумба Колумб учурунда все люди верили, что земля квадратная. бардык адамдар Колумб учурунда жер төртбурчтук дегенге ишенишчү. Там далеко, там есть горизонт море. Ал жака алыс жерде ал жакта бүткөн жер бар. И они представляли, что там в конце есть обрыв. Жана ушул бүткөн жерде түшүп кетет жер бүткөн жер деп ойлошкон. Поэтому на корабле слишком далеко нельзя уплыть. Ошондуктан кемеде алыска сүзүп барууга болбойт. Все боялись. Бардыгы коркушкан. И Колумб однажды внимательно смотрел, Колумб бир учурда абдан жакшылап карап, это правда ли конец мира? бул чынында эле бул жердин аягыбы? Это действительно конец мира? Бул чынында жердин аягыбы? Когда он внимательно наблюдал, Ал так караганда жакшылап, издалека, да, вершины мачты появляются. алыстан караганда мачтын өйдөсү көрүнгөн.
вершине мачты корабля появляется. Корабльдын учу көрүнгөн. О, странно. Ой, абдан таң калыштуу. Если квадратная, Эгерде 4 бурчтук болсо, тогда это прямо как целый, да, целиком вот это корабль, да, с маленького больше, так появляется, тогда понятно. анда түзмө-түз караганда кичинекейден чоң болуп көрүнсө да түшүнүктүү болот. А почему с вершины мачты так почему поднимается? Анда эмне үчүн ал кеменин учунан өйдөлөп көрүнүп жатат, А, көтөрүлүп может жатат? быть, земля не квадратная, Балким жер 4 бурчтук эмес. а круглая. Ал тогулук балким. Если круглая земля, Эгерде жер тогулук болсо, тогда там обрыв не будет. анда ал жерде аягы жок болот. Значит, Жердин это аягы. не конец света. Анда бул жердин аягы эмес. Если мы дальше уплем, Эгерде биз дагы алысыраак сүзүп барсак, я могу совершить кругосветное путешествие. анда жерди тегеренип сүзүү аткара алам. Когда он за горизонтом моря, когда дальше он ушел туда, уплыл, Ал деңизден артына дагы сүзүп барганда, он обнаружил новый континент. ал жаңы жерди көрө алды. Что он обнаружил? Ал эмнени көрө алды? Это не конец земли. Бул жердин аягы эмес экен. Это был конец моего опыта. Бул менин жөн гана тажрыйбамдын аягы болчу. Это было лишь конец моего взгляда. Бул жөн гана менин көрүнүшүмдүн аягы болчу. Я был очень высокомерным. Көргөнүмдөн. Ошон мен абдан текер адам болчум. Я только верил себе. Мен бир гана өзүмө ишенгем. Только верил своим мыслям. Бир гана өзүмдүн ойлорума. Поэтому мне казалось, что это конец земли. Ошондуктан бул жердин аягында көрүнгөн. Оказывается, это не конец земли. Бул жердин аягы эмес экен. Это было новое начало другого мира. Бул жаңы дүйнөнүн башталышы болчу. Так же одинаково. Ошондой эле окшош. Бог гораздо больше знает, чем мы. Кудай бизге караганда дагы көбүрөөк билет. У Бога в сердце есть гораздо широкий мир есть, чем мы можем представлять. Кудайдын жүрөгүндө биз ойлогонго караганда дагы чоңураак нерселер бар. Поэтому нам кажется, Бирок бизге көрүнөт, яма упал, мен чуңкурга это түштүм. не успех. Бул ийгилик эмес. Нам кажется, Бизге көрүнөт, стал рабом, кул болуп калдым. это не успех. Бул дагы ийгилик эмес. Нам кажется, попал в суд, это не успех. Бул сотко түшүп калдым, бул дагы ийгиликтей эмес. Но Бог говорит, Бирок Кудай айтып жатат. я тебе сказал успех. Мен сага буну ийгилик деп айтып жатам. Тогда это успех. Анда бул ийгилик. Пока ты не понимаешь. Азырынча сен жөн гана түшүнбөй жатасың. Потому что твой опыт ограниченный. Анткени сенин тажрыйбаң абдан чектелген. Твой взгляд ограниченный. Сенин көз карашың дагы абдан чектелген. Поэтому ты не сразу можешь понять все, что я тебе говорю. Ошондуктан мен сага айтып жаткан нерсенин бардыгын сен түшүнө албайсың ошол Потому замат. что я не человек, а Бог. Анткени мен адам эмес, мен Кудаймын. Ты же человек, Сен болсо адамсың, я же Бог. мен болсо Кудаймын. Поэтому ты не можешь полностью понять мое слово. Ошондуктан сен толугу менен менин сөзүмдү түшүнө албайсың. Поэтому тебе надо верить в меня. Ошондуктан сен мага ишенишиң керек. Что такое вера? Ишеним деген бул эмне? Хотя мне непонятно. Мага түшүнүксүз болсо дагы, На мой взгляд, это не успех. менин көз карашым боюнча бул ийгилик эмес. Но если Бог сказал, что это успех, Бирок Кудай бул ийгилик деп айтса, аминь, тогда это успех. омин бул ийгилик. На мой взгляд, у меня нет ребенка. Менин көз карашым боюнча менин балдарым жок. Но Бог говорит, ты Авраам. Бирок Кудай сен Ибраимсың деп айтып Мне жатат. непонятно. Мага түшүнүксүз. Но если Бог сказал так, Бирок эгерде Кудай ушинтип айтса, тогда Он прав. анда ал туура. Тогда я Авраам. Анда мен Ибраиммын. Как ты Авраам? Сен кантип Ибраим У тебя ребенка боласың? нет уже. Сенин балдарың жок да. Я тоже знаю. Мен дагы билем. У меня нет ребенка. Менин балдарым жок. Но чем я могу думать? Бирок мен эмне менен ойлонсом, Чем я могу представлять? мен элестет алгандан баштап, Божий мир больше. Кудайдын дүйнөсү дагы чоңураак. Поэтому, хотя мне непонятно, Мага түшүнүксүз болсо ошондуктан нельзя говорить, что это конец света. бул жердин аягы деп айтууга болбойт. Нельзя говорить, что это невозможно. Бул мүмкүнсүз деп айтууга болбойт. Хотя мне кажется невозможно, Мага мүмкүнсүздөй сезилсе дагы, но Богу все возможно. бирок Кудайга бардыгы мүмкүн. Поэтому нельзя говорить, что это конец земли. Ошондуктан бул жердин аягы деп айтууга болбойт. Надо говорить конец моего опыта. Бул менин тажрыйбамдын аягы деп айтыш керек. Когда человек признается, что мои мысли ограничены, Качан менин ойлорум чектелген деп өз мойнуна алганда адам, для такого человека открывается новый мир. ошондой адам үчүн жаңы дүйнө ачылат.
Но гордый человек, бирок текебер адам, высокомерный человек, абдан бой көтөргөн адам только верит своим мыслям. бир гана өзүнүн оюна ишенет. Не, мне кажется, конец, значит конец. Ой, бул аягы деп ойлоп жатам, ошондон бул аягы. Мне кажется, тяжело, значит тяжело. Мага абдан кыйын да сезилип жатат, ошондон абдан кыйын. Мне непонятно, значит Бог не прав. Мага түшүнүксүз, анда Кудай туура эмес айтып жатат. Настолько гордая душа, Ушунча текебер адам, настолько высокомерная душа. ушундай бой көтөргөн жүрөк. Поэтому книга Йов в последней главе, Ошондуктан Аюб акыркы бөлүмдө он перед Богом так каялся. Кудай алдында тобо кылган. Мы посмотрим. Карайбыз. Книга Йов, 42 глава, Аюб 42 бөлүм, 3 стих. 3 ырсап. Кто сей омрачающий провидение ничего не разумея? Так я говорил о том, чего не разумел, о делах чудных для меня, которых я не знал. Сен эч нерсени түшүнбөй туруп, Кудайдын чечимин караңгылыктан бул ким деп айттың. Ошондуктан мен өзүм түшүнбөгөн нерселер жөнүндө, өзүм билбеген кереметтүү иштер жөнүндө айткам. Иосиф, он роптал на Бога. Ал Кудайга абдан наразы болгон. Почему такое со мной происходит? Эмне үчүн мен менен ушундай болуп жатат? Лучше бы я не родился. Мен төрөлбөй эле койсом болмок. Почему ты именно так мучаешь меня? Сен эмне үчүн мени кыйнап жатасың? Я же ничего плохого не делал. Мен эч нерсе жаман нерсе кылган жокмун. Это взгляд Йоба. Бул Аюптун көз карашы. Это взгляд Йоба. Бул Аюптун көз карашы. А Бог что говорит? А Кудай эмне деп айтып жатат? Йоб, ты что знаешь? Сен эмнени билесиң? Ты это космос как появилась, ты знаешь? Сен космос кантип пайда болгондугун билесиңби? Эта земля на каком основании стоит, ты знаешь? Бул жер эмненин негизинде тургандыгын билесиңби? Все звезды как крутятся, ты знаешь? Кантип жылдыздар кыймылдап жаткандыгын сен билесиңби? Что ты знаешь? Сен эмнени билесиң? Чем то, что ты можешь понять? Сен түшүнө алганга караганда, Я гораздо больше сотворил. мен андан дагы көбүрөөк нерсени пайда кылдым. Тебе непонятно, это не значит, я не прав. Жараттым. Сага түшүнүксүз болсо, анда сен мен туура эмес экендигинди билдирбейт. Тебе не нравится, это не значит, я не добр. Сага жакпаса, мен боорукер эместигинди билдирбейт. Когда Йоб это слушал, Качан Аюб ушуну укканда, он признался перед Богом. ал Кудайдын алдында өз моюна алды. Я не прав. Мен туура эмес айттым. Я кылдым. ничего не Мен знаю. эч нерсени билбейм. Всего лишь это мой взгляд. Бул жөн гана менин көз карашым. Это всего лишь мой опыт. Жөн гана бул менин тажрыйбам. Я думаю, как будто это все. Мунун баардыгы мен бүттү деп ойлогом. Оказывается, ты гораздо больше. Сен бул нерселерге караганда дагы Ты чоңурааксың. гораздо выше. Дагы бийигирээксиң. Как я такой глупец, ничего не зная, как против тебя сказал? Кантип ушундай акылсыз мен сага бир нерсе каршы айттым. Поэтому я каюсь. Ошондуктан мен тобо кылам. Он перед Богом полностью поломался. Ал Кудайдын алдында толугу менен сынган. Мне непонятно. Мага түшүнүксүз. Но если ты сказал Авраам, Бирок сен Ибраим деп айтсаң, аминь, я Авраам. Омин, анда мен Ибраиммын. Аминь. Омин. Мне непонятно. Мага түшүнүксүз. Но ты сказал, что это успех, Бирок сен буну ийгилик деп айттың. тогда успех. Анда бул ийгилик. Почему в сердце людей остается негатив? Эмне үчүн адамдардын жүрөгүндө негативдүү нерсе калып калат? Чем верите в Слово Бога, Кудайдын сөзүнө ишенгенине караганда, больше верить себе. өзүнө көбүрөөк ишенишет. Якобы ваш взгляд – центр мира. Сиздердин көз карашыңыздар дүйнөнүн центриндей. Якобы ваш опыт – центр мира. Сиздердин тажрыйбаңыздар дүйнөнүн центриндей. Эгоцентризм. Эгоцентризм. Как будто вы сами боги. Сиздер өзүңүздөр Кудайдайсыздар. Весь мир должны крутиться по вашему настроению. Баардык дүйнө сиздердин көңүлүңүзгө карап кыймылдай тургандай. Весь мир якобы должен происходить как по вашему опыту. Сиздер баардык бул дүйнө сиздердин тажрыйбаңызга карап боло тургандай. Настолько это гордая душа. Ушунчалык текебер жүрөк. Это настолько глупая душа. Абдан акылсыз жөн дүйнө. Когда человек перед Богом признается, Качан адам Кудайдын алдында өз моюна алганда, Господи, я не прав. Теңир мен туура эмес. Ничего не знаю. Туура эмес кылдым, мен эч нерсе билбей туруп, Против слова что-то я говорил. Кудайдын сөзүнө каршы бир нерсе айтып жатам. Кто я такой вообще? Мен киммин? Мне непонятно, это не значит, ты не прав. Мага түшүнүксүз болгон нерсе болсо, сен туура эместигиңди билдирбейт. Почему я так глупо поступил? Эмне үчүн мен ушундай акылсыз нерсе жасадым?
Когда человек понимает свои пределы, качан ал өзүнүн аягын билгенде, тогда душа меняется. мүмкүнчүлүгүн, ошондо адамдын жүрөгү алмашат. Аминь. Амин. Чектөөсүн. Был человек, который лежал 38 лет. 38 жыл бою жөн гана эс алууда жаткан адам болгон. Вы представляете, Элестетиңиздер. он очень не хочет вставать. Ал ооруп жаткан адам тургусу келеби же тургусу келбейби? Хочет, да? Ал тургусу келет. Чуть-чуть хочет или очень сильно хочет? Кичине эле гана каалайбы же абдан каалайбы? Очень сильно хочет, Ал да? абдан каалайт. Тогда 1 месяц хотел или 2 года хотел, 5 лет хотел. Же ал 1 ай кааладыбы, 2 ай каалады же 5 ай кааладыбы? 38 лет. Ал 38 жыл бою. Да. Сейчас что Библия вам говорит? Китеп азыр сиздерге эмне деп жатат? Ваши мысли, Сиздердин оюңуздар, ваши рассуждения, сиздердин ой жүгүртүүңүздөр, талдооңуздар, ваши решения сиздердин чечимиңиздер на протяжении 38 лет чем вам помогу? 38 жыл бою сиздерге эмне менен жардам бере алды? Вы же хотели вставать, Сиздер турууңуздар келген, вы хотели ходить сиздер баскыңыздар келген. вашими мыслями, Сиздердин оюңуздар боюнча, вашими решениями, сиздердин чечимиңиздер менен, вашими рассуждениями. сиздердин ой жүгүртүүңүздөр менен Вы могли понять себя? өзүңүздөрдү тургуза алдыңыздарбы? Вы могли выздороветь? Өзүңүздөрдү айыктыра алдыңыздарбы? Тогда почему ваше рассуждение так важно? Анда эмне үчүн сиздердин ой жүгүртүүңүздөр абдан маанилүү? Тогда почему ваше решение так важно? Эмне үчүн өзүңүздөрдүн чечимиңиздер анда ушунчалык маанилүү? Тогда почему ваше настроение так важно? Анда эмне үчүн сиздердин маанайыңыздар абдан маанилүү? Если абсолютно ничем не помогло вам, Эгерде эч нерсе жардам бербесе, когда вы были в трудностях, качан сиздерге кыйын болгондо, когда вы были болезни, качан сиздер ооруганда, ваши решения, сиздердин чечимиңиздер, ваши мысли сиздердин оюңуздар не могли помочь вам. сиздерге жардам бере алган эмес. Тогда почему вы на стороне своих мыслей против Бога Анда поступаете? эмне үчүн өзүңүздөрдүн оюңуздардын жагында Кудайга каршы чыгып жатасыздар? Через трудное время, Кыйынчылык учуру аркылуу наконец-то этот человек больной понял. ал ооруган адам түшүнө алды. Мои мысли это мусоры. Менин ойлорум бул монстрлар. Мое настроение тоже мусоры. Менин кечиресиздер, ойлорум дагы бул жөн гана мусор. Чем помогли эти вещи? Бул нерселер мага эмне менен жардам бере алды? Я же болею. Мен ооруп жатам да. Я же умираю. Мен өлүп жатам. Что именно делали эти мысли? Бул ойлор мага эмне кыла алды? Но Иисус говорит, Бирок Иса айтып жатат. встань, возьми постель твою, ходи. Тур төшөгүңдү ал жана бас. Хотя это мне непонятно, Бул мага түшүнүксүз болсо дагы, но чем мои мысли, я буду верить Его Слово. бирок мен өз ойлорума ишенгенге караганда мен Исанын сөздөрүнө ишенем. Потому что на протяжении 38 лет Анткени 38 жыл бою мои мысли ничего хорошего не делали для меня. менин ойлорум мен үчүн жакшы эч нерсе кылган жок. Если я дальше буду верить своим мыслям, Эгерде мен өз ойлорума ишенip улантсам, до конца я буду жить как больной. анда аягына чейин мен ооруган адамдай оорукчан болуп жашайм. Но если я верю в Слово Иисуса, Бирок мен Исанын сөзүнө ишенсем, Он же говорит мне, ал мага айтып жатат. встань, возьми постель твою, ходи. Тур төшөгүңдү ал жана бас. В этом есть надежда. Ушул нерседе үмүт бар. В этом есть моя новая жизнь. Ушул нерседе менин жаңы жашоом бар. В Слове Иисуса есть мой путь. Исанын сөзүндө менин жолум бар. Тогда я больше не буду верить своим мыслям. Андан мындан ары мен өз ойлорума ишенбейм. Я буду верить в Его Слово. Мен анын сөзүнө ишенем. С этого момента Ошол учурдан баштап, жизнь больного человека полностью меняется. ал оорукчан адамдын жашоосу өзгөрөт. До этого его мысли водили его жизнь. Ага азыр ошол учурга чейин анын ойлору аны жетектеген. Но с того момента он стал верить в Слово Иисуса. Бирок Исаны көрүнгөндөн баштап ал Исанын сөзүнө ишене баштады. Уже Слово Всевышнего Бога ведет его жизнь. Эми улуу Кудайдын сөзү анын жашоосун Тотчас выздоровел. Ошол учурда, ошол замат ал айыкты. Тотчас встал. Ошол учурдан баштап ал басты. Тотчас стал ходить. Ошол учурдан баштап баса баштады. Что изменило его жизнь? Анын жашоосун эмне өзгөрттү? Его мысль, Анын ойлорубу? его настроение, Анын маанайыбы? его решение? Анын чечимиби? Жок. Жок. Слово Бога. Бир гана Кудайдын сөзү. Слово Всевышнего Бога. Улуу Кудайдын сөзү. Сегодня вам надо принять решение. Сиздер бүгүн чечим чыгарышыңыздар керек.
Вы дальше будете верить своим мыслям, Мындан ары дагы өздөрүңүздүн ойлоруңуздарга ишенесиздерби? или вы верите в Божье Слово? Же Кудайдын сөзүнө ишенесиздерби? Если вы дальше верите своим мыслям, Эгерде өз ойлоруңуздарга ишенүүнү улантсаңыздар, негативный, негативдүүлүү, грешный, күнөөкөр, больной, оорукчан, неудачный, ийгиликсиз, если вам нравится такая жизнь, эгерде силерге ушундай жашоо жакса, тогда дальше верите себе, анда өзүңүздөргө бир ишенүүнү улантыңыздар. дальше верите своим мыслям. Өзүңүздөрдүн оюңуздарга ишениңиздер. Но если вам не нравится такая жизнь, Бирок эгерде силерге мындай жашоо силерге жакпаса, вы не хотите жить как больной, оорукчан болуп жашагыңыздар келбесе, вы не хотите жить как неудачный, жана ийгиликсиз болуп жашагыңыздар келбесе, тогда вам нужно поменять душу. анда жан дүйнөңүздөрдү өзгөртүшүңүздөр керек. Аминь. Аминь. Как надо поменять душу? Кантип жан дүйнөнү өзгөртөбүз? Я не верю своим мыслям. Мен өз ойлорума ишенбейм. Я верю в Божье Слово. Мен Кудайдын сөзүнө ишенем. Слово Библии. Китептин сөзү Это истина. бул чындык. Неважно, мне понятно, непонятно. Айырмасы жок, мага түшүнүктүүбү, түшүнчүсүзбү, Неважно, мне нравится, не нравится. мага жагабы, жакпайбы. Если Бог сказал Авраам, Эгерде Кудай Ибраим деп айтса, амин, тогда я Авраам. омин, анда мен Ибраиммын. Если Бог сказал это успех, Эгерде Кудай бул ийгилик десе, тогда это все успех. анда мунун баардыгы ийгилик. Я теперь только верю в Божье Слово. Эми мен бир гана Кудайдын сөзүнө ишенем. Это вам нужно. Ушул нерсе силерге керек. Амин. Амин. Корея раньше была буддизм страной. Кореяда абдан Буддага ишенген өлкө болгон. Из Индии, из Китая буддийские монахи приехали в Корею. Кытайдан, Индиядан Кореяга келишчү Будда башчылары. И так те корейские монахи буддизма тоже в Индию, Китаю, они как ездили. Ошондой эле Будда башчылары Кореяныкы, Индияга, Кытайга барышчу. И один кореец монах по имени Вонхё был. Буддийский монах Вонхё. Вонхё деген монах башчысы болгон. Он собирался поехать в Китай, чтобы там как научился истине. Ал чындыкка үйрөнүү үчүн Кытайга бара жаткан. По пути он устал, Ал жолдо бара жатып абдан чарчады. солнце зашло за горой. Бул күн болсо тоонун аркасына кирди. Уже темно же. Абдан караңгылап калды. Поэтому он вошел в одну пещеру. Ошондон ал бир үңкүргө кирди. Он там лег спать. Ал жерде уктады. Но целый день он ходил, Ал таң аткандан баштап басып келди. но полночь он чувствовал такой жажду. Бирок түн жарымда ал абдан суусады. Но вокруг света нету же. Бирок айланасында суу жок. Ничего не видно. Эч нерсе көрүнбөйт. Поэтому это рукой вот так потрогал, что смотрел. Ошондуктан ал сыйпалап бир нерсе издеди, Что-то держал. бир нерсени кармады. Там есть вода. Ал жерде суу бар. Ура! Ура! Он пил воду. Ал ушул суудан ичти. Такой хорошая, хорошая вода Ал была. абдан даамдуу суу болгон. Так приятно было. Ал абдан жагымдуу. Ой, слава Богу. Ой, жак Кудайга даң. Он же монах, поэтому не сказал, да, слава Богу. Ал монах ошондуктан Кудайга даң деп айткан жок. Он так снова уснул, Кайрадан уктады. солнце поднялось, Күн чыкты. он посмотрел, Карады. он вообще шокировал. Ал абдан таң калды. Что он увидел там? Ал эмнени көрө алды? Череп, Ал череп. да. И вчера воду, которую он пил, Ал кечээ ичкен суу. это была вода, которая череп там вот так чуть-чуть осталось. Ал ошол черептин ичинде калган суу болчу. Как только он это увидел, Качананы көргөндөн баштап прямо тошнит. ал кусту. Охота вырвать. Аны кускусу келди. Вам понятно? Түшүнүктүүбү? В этот момент Ошол учурда он осознал истину. ал чындыкты түшүнө алды. Мне не надо в Китай поехать. Мага Кытайга барыштын кереги жок. Я уже понял, что такое истина. Чындык эмне экенин мен түшүнө алды. Вчера была чистая, хорошая вода. Кечээ күнү таза суу болчу. Сегодня грязная вода. Бүгүн кир суу. Оказывается, в этом мире чистой водой тоже нету. Бул дүйнөдө таза суу дагы жок экен. Грязной водой тоже нету. Таза эмес суу да жок экен. Все зависит от души человека. Бардыгы адамдын жан дүйнөсүнүн көзү Если каранды. в моем сердце верю, Эгерде мен өз жүрөгүмдө ишенсем, что это чистая вода, бул чын таза суу экендигине, тогда не важно, что это какая грязная вода. анда бул кандай гана кир суу экендиги мааниге ээ эмес. Это для меня уже чистая вода. Бул мага абдан таза суу. Если в моем сердце это не чистая вода, Эгерде мен жүрөгүмдө бул таза эмес суу болсо, даже какая чистая, хорошая вода не была бы, кандай гана таза суу болбосун, это уже не хорошая вода. бул жакшы эмес суу. Оказывается, истина где? Чындык кайсыл жерде?
в моем сердце. Менин жүрөгүмдө. Все от меня зависит. Бардыгы менден көз каранды. Во что я верю? Мен эмнеге ишенем? У меня какая душа? Менин жан дүйнөм кандай? Это все происходит на этом свете. Мунун бардыгы ушул жарык дүйнөдө болгон нерсе. Он это осознал. Ошону түшүнө алды. То же самое. Ошондой эле Иисус сказал, Иса айтты: по вашей вере будет вам. силердин ишенимиңер кандай болсо, ошондой берилет. По вашей вере будет вам. Ишенимиңер кандай болсо, ошого жараша Если берилет. в вашей душе нечистая вода, Эгерде силердин жан дүйнөңөрдө таза эмес кир суу болсо, значит нечистая вода. анда кир таза эмес суу. Если в вашей душе Бог не помогал, было тяжело, нелегко, тогда так и будет. Анда силердин жан дүйнөңөрдө Кудай жардам бербесе кыйын болсо, анда ошондой болот. Как вы верите, Кандай ишенсеңер, как вы в своем сердце принимаете, кандай жүрөгүңөрдө кабыл алсаңар, так будет с вами. ошондой эле болот силер менен. Если вы хотите жить счастливо, Эгер силер бактылуу жашагыңар келсе, если вы хотите жить радостно, эгерде кубанычтуу жашагыңыздар келсе, тогда убирайте негативные мысли. анда негативдүү ойлорду алыңыздар. Убирайте все эти мысли, которые против слова говорят. Кудайдын сөзүнө каршы чыккан сөздөрдүн бардыгын алыңыздар. В вашем сердце только верите в Слово Бога. Бир гана жүрөгүңүздөрдө Кудайдын сөзүнө ишениңиздер. Аминь. Я во всех путях успешный человек. Мен бардык жолдорумда ийгиликке жеткен адаммын. Господь Бог со мной. Теңир Иса менен. Я что-то с женой ругался. Мен жубай менен уруштум. Это тоже успех. Бул дагы ийгилик. Чему-то я могу учиться через это. Бул нерсе аркылуу мен бир нерсеге үйрөнө алам. Бог ничего бесполезно не делает. Кудай жараксыз эч нерсе кылбайт. Все для меня полезно. Кудай бардыгын пайдалуу кылат. Давайте посмотрим. Кудайдын сөзүн карайбыз. Евангелие от Матфея, 16 глава, 19 стих. Матайга жазылган жакшы кабар. Матай 16 бөлүм 19 өрсап. «И дам тебе ключи Царства Небесного, и что свяжешь на земле, то будет связано на небесах, и что разрешишь на земле, то будет разрешено на небесах». Сага асман падышачылыгынын ачкычтарын берем. Жер үстүндө эмнени байласаң, асманда дагы ошол байлануу болот. Жер үстүндө эмнени чечсең, асманда да ошол чечилүү болот. Это удивительное слово. Бул абдан тыңгылыштуу сөз. Бог нам дал ключи Царства Небесного. Асман падышачылыгынын ачкычтарын бизге берди. Что такое ключ? Бул ачкыч эмне? Передо мной есть закрытая дверь. Менин алдымда жабык эшик бар. Если у меня нет ключей, Эгерде менде ачкыч жок болсо, тогда это закрытая. анда бул жабык нерсе. Но если у меня есть ключ, Бирок эгерде менде ачкыч бар болсо, даже в данный момент закрыто, но все для меня открыто. азыркы учурда бул жабык болсо, менин үчүн ачык. Правда? Ошондойбу? Потому что у меня же есть ключ. Анткени менде ачкыч бар. Поэтому у кого нет ключей, Ошондуктан кимде ачкыч жок болсо, тогда это закрытая дверь. анда бул жабык эшик. А у меня же есть ключ. А менде болсо ачкыч бар. Бог дал мне ключи Царства Небесного. Асман падышачылыгынын ачкычтарын Кудай мага берди. А тогда все это открыто. Анда мунун бардыгы ачык. Когда Бог нам дал это ключ Царства Небесного, Качан асман падышачылыгынын ачкычтарын Кудай бизге бергенде, человек, кто верит, что у меня это ключ уже есть, бул ачкыч менде бар деп ишенген адам, тогда все открыто. анда бардыгы ачык. Все открыто. Бардыгы ачык. С неба Асмандан передо мной менин алдымда всякую дорогу открыл. бардык жолдорду ачылды. Закрытого нету. Жабык эч нерсе жок. Бог уже дал мне ключ Царства Небесного. Асман падышачылыгынын ачкычтарын Кудай мага берди. Все открыто. Бардыгы ачык. Аминь. Аминь. Да, Бог все открыл уже. Ооба, Кудай бардын ачып койду. Когда креститель Иоанн возложил руку на Иисуса, Жана чөмүлдүрүүчү жаккан Исанын башына колун койгондо, грех всего человечества возложил, передал на Иисуса Христа. бардык бул дүйнөнүн күнөөсүн Иса Машаякка тапшырды. Библия говорит, Китеп айтып жатат, в этот момент ошол учурда небо открылось. асман падышачылыгы ачылды. Небо открылось. Асман падышачылыгы ачылды. Единственная причина, Бир гана бул себеп, из-за которой небо было закрыто, асман жабык болгондугу. это было из-за греха. Бул күнүн айынан болчу. Но когда Иоанн крестил Иисуса, Бирок качан жаккан чөмүлдүрүүчү колун койгондо, грех всего мира перешел на Иисуса. бул дүйнөнүн күнөөсүнүн бардыгы Исага өттү. Больше в этом мире больше нет греха. Бул дүйнөдө эми эч кандай күнөө жок. Поэтому небо уже открылось. Ошондуктан эми асман ачык. Небо уже открылось. Асман ачылды. Царство Небесное. Асман падышачылыгы Всякий человек, кандай адам болбосун, любой человек бардык адам может попасть в Царство Небесное. асман падышачылыгына кире алат. Небо уже открылось. Асман ачылды.
Только кто не может войти? Бирок ким кире албайт? Кто не может войти? Ким кире албайт? У кого в душе считает, что закрыто. Ким жүрөгүндө бул жабык деп эсептесе. Уже открыто. Чынында Но ачык. человек сам считает, что закрыто. Бирок адам жабык деп Уже эсептейт. дал ключи Царства Небесного. Асман падышачылыгын ачкычын бизге берди. Но человек считает, что нет, закрыто. Бирок адам жабык деп эсептейт. Тогда из-за этого выбора, Анда ошол тандоонун айынан из-за того, что сам осуждает себя, ал өзүн ашкерелегендигине байланыштуу, из-за того, что сам закрыл своими мыслями. ал өзүнүн ойлору менен жаап койгондугуна байланыштуу, Поэтому Библия говорит, Кудай мындай деп что свяжешь на земле, китеп мындай деп айтып жатат. хотя небо уже открыто. Асманда эмнени байласаң, Но если ты сам закроешь, бирок сен өзүң ошону жапсаң, в твоем сердце ты сам закроешь, жүрөгүңдү өзүң жаап койсоң, тогда закрыто. анда жабык нерсе. Не потому, что я закрыл. Мен жабып койгондугума байланыштуу эмес. Я открыл. Мен ачтым. Я уже тебе дал ключи. Мен сага ачкыч дагы Но бердим. ты сам считаешь, что это закрыто. Бирок сен өзүң жабык деп эсептейсиң. Ты меня не веришь. Сен мага ишенбейсиң. Ты веришь своим мыслям. Сен өз ойлоруңа ишенесиң. Тебе нравятся свои негативные мысли. Сага өзүңдүн негативдүү ойлоруң жагат. Ты сам выбираешь свои негативные мысли. Сен өзүңдүн негативдүү ойлоруңду тандайсың. Ты сам говоришь, что это закрыто. Сен бул нерсе жабык деп айтып жатасың. Ладно, Макул, по твоей вере сенин ишенимиң это боюнча закрыто. бул жабык Не нерсе. потому, что я закрыл. Мен жабып койгондугум үчүн эмес. Я открыл. Мен ачтым. Если на земле свяжешь ты сам, Эгерде сен жерде өзүң байласаң, тогда на небе тоже связано будет. анда асманда дагы байлануу болот. Это не я закрыл. Муну мен жабып койгон жокмун. Ты сам закрыл. Сен өзүң жаптың. Плохими мыслями, Жаман ойлоруң менен, негативными мыслями. негативдүү ойлоруң менен. Ты сам пока принимаешь такие негативные мысли, Сен өзүң ушундай негативдүү ойлорду алып жетканда, хотя я все тебе уже дал, мен сага бардыгын берсем дагы, уже ключи Царства Небесного тебе дал, асман падышачылыгынын ачкычтарын берсем дагы, но все равно ты говоришь, это закрыто, бирок сен жабык деп айтып жатсаң, ты не веришь в меня, сен мага ишенбейсиң. а тогда что я могу делать? Анда сен мен эмне кыла алам? Тогда закрыто. Анда жабык. Из-за твоего неверия. Сенин ишенбестигиң үчүн. Амин. Амин. Поэтому какой человек страдает? Ошондуктан кандай адам кыйналат? Какой человек в ад попадет? Кандай адам тозокко барат? Хотя Бог все открыл, Кудай бардыгын ачып койсо дагы, Бог всех оправдал, бардыгын актаса дагы, Бог всех очистил, бардыгын тазаласа дагы, Бог всем открыл, бардык адамдарга ачса дагы, Бог всем дал успех бардык адамдарга ийгилик берсе дагы, через Иисуса Христа. Иса Машаяк аркылуу, Но если человек это не верит, бирок адам ошол нерсеге ишенбесе, из-за неверия в ад попадет. ишенбестигинин айынан тозокко барат. Из-за неверия страдает. Ишенбестигинин айынан кыйналат. Из-за неверия болеет. Ишенбестигинин айынан ооруйт. Из-за неверия все закрывается. Ишенбестигинин айынан бардыгы жабылат. Амин. Амин. Сегодня мы посмотрели текст. Бүгүн биз эки жазууну карадык. Вторая книга Царств, 2 Шамуил, падышачылык, 5 глава, 6 стих. 5 бөлүм, 6 ырсап. Мы посмотрим текст. Жазууну карайбыз. И пошел царь и люди его на Иерусалим против евсеев, жителей той страны. Но они говорили Давиду: ты не войдешь сюда, тебя отгонят слепые и хромые. Это значило: не войдет сюда Давид. Падыша өзүнүн кишилери менен Иерусалимге, ал жерде жашаган жубустуктарга каршы жөнөдү. Бирок алар дөөткө мындай деп айтышты: сен бул жакка кирбейсиң, сени сокурлар менен дөкөрлөр кууп чыгышат. Бул дөөт бул жакка кире албайт дегенди билдирет. Вам надо понять, Сиздер түшүнүшүңүздөр керек. центр всего мира Центрдин, дүйнөнүн центри Кыргызстан? Кыргызстанбы? Да, Кыргызстан, амин, да, вераю. Да, но Ишеним боюнча омин. Бог делал, что Израиль это центр мира. Бирок Кудай Израиль жери дүйнөнүн борбору кылды. И центр Израиля это Иерусалим. Жана Израилдин борбору бул Иерусалим. И центр Иерусалима это где сейчас стоит мечеть, вот это, где храм Божий был. Жана Иерусалимдин борбору бул ошол мечит турган жер. Когда во время Иисуса Навина, Кудайдын ыйык жайы Иса Навин учурунда как Бог обещал, Он завоевал хананскую землю. Кудай убада бергендигин боюнча ал ошол жерди ала алган. Но всю территорию Он захватил.
бардык аймакты ала алган. Но в самом центре, самый важный в этом центре, евреев не мог выгнать. Бирок ошол эң маанилүү борбордо евзейлерди куя алган эмес. Потому что они находились на высоте 800 метров от уровня моря в высоком месте. Анткени деңизден 800 метр бийиктикте турушкан. Это природная неприступная крепость. Бул кол тие албай турган жер болчу. Это железная крепость. Бул чеп болчу. Да. Поэтому никто не мог завоевать туда. Темир чеп болгондугуна байланыштуу аны эч ким жеңе алган эмес. Поэтому жители хананской земли, один из них это евреи, Ошондуктан Ханан жеринде жашаган адамдары, анын бирөөсү евзей. они на протяжении 400 лет там они жили. Алар 400 жыл бою ошол жакта жашашкан. Представляете? Элестетиңиздер. Это израильский народ, Исраил жери это Божий народ. бул Кудайдын эли. Правда? Туурабы? Они служат Богу. Алар Кудайга кызмат кылышат. Но в центре Бирок борборунда кто живет? ким жашайт? Евреи. Евзейлер. Что это показывает? Бул бизге эмнени көрсөтөт? Сегодня люди ходят в церкви, Бүгүн адамдар жыйынга барышат, сегодня люди молятся, адамдар сыйынышат, сегодня люди служат Богу. адамдар Кудайга кызмат кылышат. Но в центре души их есть грех. Бул бирок алардын жан дүйнөсүнүн борборунда күнөө бар. В центре души этих людей есть негативные мысли. Алардын жан дүйнөсүнүн борборунда негативдүү ойлор бар. В центре души этих людей есть неверие. Алардын жан дүйнөсүнүн борборунда ишенбестик бар. Как это так? Кандай бул мүмкүн? Не 1-2 года. 1-2 жыл эмес, 400 лет. 400 жыл бою. Почему эти евреи до сих пор там живут? Эмне үчүн евзейлер ошолга чейин азыркыга чейин жашашат? Надо их выгнать. Аларды кууш керек. Надо их уничтожать. Аларды жок кылыш керек. Нельзя там их оставлять. Аларды ушинтип калтырууга болбойт. Как только Давид воцарился, Бирок Давид падыша болору менен он впервые туда пошел. биринчи жолу ошол жака барды. Надо это, как город Давида, это Сион город, надо завоевать. Сион шаарын жеңиш керек, алыш керек. Но вы представляете, Бирок элестетиңиздер, на протяжении 400 лет 400 жыл бою никто не мог завоевать. эч ким аны жеңе алган эмес. Значит, очень крепкая такая крепость. Ал абдан күчтүү чоң чеп болчу. Никто не мог найти путь. Эч ким жол таба алган эмес. Никто не мог найти выход. Эч ким ал жактан чечимин Как чыгарып надо чыга туда алган эмес. подниматься? Кантип биз ал жака чыга алабыз? Когда мы собираемся туда подниматься, Качан биз ал жака көтөрүлүнө баштаганда, они со стены просто камень кидают. ал жон гана алар дубалдардан таш ыргытышат. Тогда даже не мог приблизиться. Анда жакындоо да мүмкүн эмес болчу. По пути погибнут. Жолдо эле өлүп калышат. Поэтому они насмеялись. Ошондон алар күлүшкөн. Эй, Давид, Эй, Дөт, ты не войдешь сюда. сен бул жака кире албайсың. Даже слепые хромые Сокурлар дагы, көрсөндөр дагы отгонят тебя. сени кууп салышат. Они так насмеялись над Ушинтип алар Давидом. күлүшкөн. Потому что столько эта крепость была очень крепкая. Анткени ушунчалык ал абдан күчтүү болчу чеп. Поэтому все израильтяне Ошондон бардык Исраили думали, что это невозможно. бул мүмкүн эмес деп ойлошкан. Так же одинаково. Ошондой эле окшош. Сегодня в вашей душе Бүгүн сиздердин жан дүйнөңүздөрдө тоже есть город евреев. Евзей шаары бар. А это невозможно. Бул мүмкүн эмес. О, это не Ой, получается. бул менин колуман келбейт. О, это нельзя. Ой, бул болбойт. В вашем сердце, Сиздердин жашооңуздарда, в центре жүрөгүңүздөрдө, вашей души, сиздердин жүрөгүңүздөрдүн борборунда вы же служите Богу. сиздер Кудайга кызмат кыласыздар. Вы же верите всемогущему Богу. Сиздер баарынын колунан мүмкүн болгон Кудайга Вы ишенесиздер. же верите совершенному Богу. Жеткилен Кудайга ишенесиздер. Почему в вашей душе Анда эмне үчүн сиздердин жүрөгүңүздөрдө, есть неверие? жан дүйнөңүздөрдө ишенбестик бар. О, это не получается. Ой, бул менин колуман келбейт. О, это невозможно. Бул мүмкүн эмес. О, это нельзя. Бул болбойт. Многие люди сегодня Бүгүнкү күнү көп адамдар живут как сегодняшнее слово. бүгүнкү сөздөй болуп жашашат. Давид, когда воцарился, Дөт качан падыша болгондо, он сразу понял, из-за этого Бог не может действовать. ушул нерсенин айынан Кудай иштей албай жатат. Надо выгнать евреев. Евзейлерди кууп салыш керек. Именно там Ошол жакта, надо построить храм Божий. ошол жерде Кудайдын ыйык жайын куюш Тогда керек. Бог там присутствует. Ошол жерде Кудай болот ошондо. Бог благословит израильский народ. Ошондо Исраил элине Кудай батасын берет. Для этого обязательно надо уничтожать евреев. Ошол үчүн сөзсүз түрдө евзейлерди жок кылыш керек. Все говорят,
бардыгы айтып Это жатышат. невозможно. Ой, бул мүмкүн эмес. 400 лет. 400 жыл Никто бою не мог завоевать. эч ким аны жеңе алган Вот эмес. нету дороги. Ал жака жол А жок. что делать? Ой, эмне кылыш керек? Ты посмотри сам. Сен өзүң карап көр. Давид, он молился Богу. Дөт Кудайга сыйынган. Господь, Теңир, ты же все открыл. сен бардыгын ачтың да. Ты же сказал, ты же все с неба все открыл. Сен асманда бардыгын ачтың. Тогда в моих глазах все закрыто. Анда менин көз алдымда бардыгы жабык болсо дагы, Если ты открыл, эгерде сен ачсаң, значит открыто. анда бул ачык. Это двери автомата. Бул автомат эшиктер. Издалека смотрится, Алыстан эле караса, якобы закрыто. жабыктай көрүнөт. Но когда близко я подойду, Бирок качан мен жакындаганда, я внимательно буду смотреть. мен абдан жакшылап карайм. Стучите, Такылдата, откроется вам, такылдаткыла ошондо силерге Ищите. ишик ачылат. Издегиле, найдется. табасыңар. А если я стучу, Эгерде мен такылдатсам, если я ищу, эгерде мен издесем, ты обязательно покажешь мне открытую дорогу. сен сөзсүз мага ачык жолду көрсөтөсүң. Мне не надо открыть. Мага ачыштын кереги жок. Уже открыто. Бар ачык. Просто мне надо найти это. Мага жөн гана ошол нерсени табыш Поэтому керек. я стучу. Ушунда мен такылдатып жатам. Еще раз. Дагы бир жолу, Еще раз. кайрадан, Еще раз. дагы бир жолу. Наконец он нашел. Аягында ал таба алды. Давайте посмотрим 8 стих. 8 сапты карайбыз. И сказал Давид в тот день: всякий, убивая Евсея, пусть поражает копьем и хромых слепых, ненавидящих душу Давида. Посему и говорится: слепой и хромой не войдет в дом. Дөт ошол күнү жебустуктарды өлтүрүп жаткан адам төкөрлөрдү, сокурларды, дөттү жек көргөндөрдү найза менен кырсын деди. Ошондон улам Теңирдин үйүнө сокур менен төкөр кирбейт деп айтылып калган. Так, здесь на английском так написано, 8 стих. Англис тилинде бул жерде мындай деп жазылган. Да. And David said on that day, whosoever gets up to the gutter. Это, что это значит? Бул эмнени билдирет? Всякий, это whosoever, всякий, Бардыгы куда надо войти? кайсыл жака кириш керек? Gets up to the gutter. Gutter это как? Водоканал. Бул суу аккан жерге. Водоканал знаете, да? Билесиздер, э? Жолоб знаете, жолоб? Где вода пускай. Да? Суу болгон жер. То есть это крепости, которые на вершине горы. Бул тоон чокусунда болгон чеп. Там дождь идет, Ал жакта жаан жаайт. вода мало собирается. Ал жерде суу аз топтолот. Чтобы люди жили там, Адамдар ушул жерде жашаш үчүн нужно снабжение воды. ал жака суу керек. Ну, просто дождь идет, только пьет, это нельзя так жить. Жон гана жаан жааганда ошол сууну ичип жашаган Поэтому болбойт. нужна дорога, через которую они могли черпнуть воду. Ошондуктан жол керек алар үчүн суу ала алганга. Вам понятно? Түшүнүктүүбү? Это в Израиле есть и сейчас. Ошол жер бар Израилда. Они туда спустились, Ал жака түшүштү. там 40 метров как проходит честной дороге. 40 40 метров. метр ошондой бир кичинекей жол менен өтөт. Там прямо вертикально вниз 12 метров спускается. Түзмө-түз ал 12 метр ылдыйлайт. Там есть и вода. Ошол жерде суу бар. Там вода там собирается. Ошол жерде суу топтолот. Поэтому они оттуда черпнули воду Ошол жактан алар суу алышат. и потом туда город, туда именно переносили. Анан өздөрүнүн шаарына алып барышчу. Давид эту дорогу нашел, Дөт ошол жолду таба алды. где вода течет, Ошол жерде суу аккан туда жер. следовал Ошол жака и барды. потом нашел. Ошол жерди алып. А, туда они черпнули воду. Алар өйдөгө алышат экен сууну. Тогда это соединяется туда город. Анда ошентип бул шаар менен биригет. Через эту дорогу мы можем туда добираться. Ошол жол аркылуу биз ушул жака бара алабыз. И Давид сказал: Анан дөт мындай деди. всякий, Бардыгы, что это значит? бул эмнени билдирет? В душе Давида Дөттүн жүрөгүндө есть вера. ишеним бар. Эту дорогу кто открыл? Бул жолду ким ачты? Эту дорогу кто приготовил? Бул жолду ким даярдады? Бог. Кудай. В душе Давида есть вера Бога. Дөттүн жүрөгүндө Кудайга болгон ишеним бар. Бог уже дорогу открыл. Кудай жолду ачты. Бог эту дорогу уже открыл. Кудай жолду ачып койду. Всякий, Кандай гана болбосун? любой человек, Кандай гана адам через болбосун? эту дорогу пойдешь, Ошол жол боюнча барса, тогда можешь поразить Евсеев. анда жебиселерди өлтүрө алат. Аминь. Жеңе алат. Амин. Люди говорят: Адамдар айтышат. ой, ваше величество, Ой, урматтуу падыша, это же опасно. бул абдан коркунучтуу. Мы когда вертикально 12 метров поднимаемся туда вверх, Качан түзмө-түз биз 12 метр өйдөгө көтөрүлгөндө, если кто-то там камень кидает, эгерде кимдир бирөө таш ыргытып салса, по голове ударит, анда башыбызга тиет. мы по пути умрем. Анда жолдо бара жатып өлүп калышыбыз Как мүмкүн. неизвестно, там сколько солдатов там это засаду делали, мы откуда это знаем? Канча бизди аскерлер күтүп жатат билбейбиз да. Да?
ушундайбы? Всегда такие мысли появляются или нет? Ушундай ойлор пайда болобу же пайда болбойбу? Появляется, да? Пайда болот, У вас тоже появляется. Силерде дагы пайда болобу? Поэтому, кто не верит в Бога, Ошондон ким Кудайга ишенбесе, всегда ищет оправдание. өзүнү актоону издейт. Из-за этого не получается. Ушул нерсенин айынан болгон жок. Из-за этого нельзя. Ушунун айынан болбойт. Из-за этого невозможно. Ушул үчүн бул мүмкүн эмес. Но кто верит в Бога, Бирок ким Кудайга ишенсе, в душе Давида, Дөөттүн жүрөгүндө, Бог открыл эту дорогу. чын дүйнөсүндө ушул жол ачылды. Аминь. Аминь. Поэтому всякий, Ушунтан кандай гана адам болбосун, неважно, ты храбрый или сильный, или слабый, или маленький, неважно. сен күчтүүсүңбү, алсызсыңбы, кичинекейсиңби, чоңусуңбу, маниге эмес. Любой человек из вас, Кандай гана адам болбосун сиздердин араңыздарда, только через эту дорогу войдете, ошол жол менен кирсеңиздер, вы можете победить. сиздер жеңе аласыздар. Неважно, какой вы, Кандай гана адам болгонуңуздар ваши условия маанисиз. неважно. Сиздердин шартыңыздар маанисиз. Если Богу угодно, Эгерде Кудайга жагымтуу болсо, там никого не будет. ал жакта эч ким болбойт. Если Богу угодно, Эгерде Кудай кааласа, все спят. бардыгы уктап турат. Если Богу угодно, Эгерде Кудайга ошондой болуш все они керек будут в болсо, обморок упали. бардыгы алар өз эсин жоготушат. А действительно, когда Саул хотел убить Давида, Чынында Сабул дөөттү өлтүргүсү келгенде, Бог делал, чтобы все спали. бардыгы уктап турганда калган. Поэтому, наоборот, Давид мог убить Саула. Ошондуктан тескерисинче дөөт Саулду өлтүрө алмак. Просто он этого не делал. Жөн гана ал ошону кылган жок. Правда? Туурабы? Чынбы? Поэтому, кто верит в Бога, Ошондон кийин Кудайга ишенсе, тогда через эту дорогу поднимается. анда ошол жол менен көтөрүлөт. Это дорога, которую Бог открыл. Ошол бул жол Кудай ачкан жол. Всякий из вас, Кандай гана ким адам болбосун, через эту дорогу проходите. сиздердин араңыздар ушул жол менен өтүңүздөр. Для вас невозможное. Сиздерге мүмкүн эмес болгон Для нерсе, вас никогда не получилось. сиздерге эч качан мүмкүн болбой Всё турган нерсе, открывается. бардыгы ачылат. Все открывается. Бардыгы ачылат. Открытая дорога. Ачык жол Это что? бул эмне? Иисус Христос. Иса Машаяк. Аминь. Аминь. Все, что для вашей жизни было невозможное. Сиздердин жашооңуздарда мүмкүн эмес болгон нерсенин бардыгы, Все, что вам казалось не получается. сиздердин бардыгы мүмкүн эмес болгон нерсе, Там есть открытый путь. ошол жерде ачык жол бар. Там есть ключ. Ошол жерде ачкыч бар. Это кто? Бул ким? Иисус Христос. Иса Машаяк. Я есть им путь, Мен жолмун, жизнь, өмүр, истина. чындык. Аминь. Аминь. Поэтому всякий Ошондуктан кандай гана адам через болбосун, Иисуса вы проходите. Иса Машаяк аркылуу өтүңүздөр. Все, что вам кажется закрыто, Сиздерге жабык болуп көрүнгөн нерсенин бардыгы, все, что вам кажется невозможно, сиздерге мүмкүн эмес болуп көрүнгөн бардык вы нерсе, все можете победить. бардыгын жеңе аласыздар. Аминь. Аминь. К Евреям 10 глава 10 стих. Еврейлерге 10 бөлүм 10 орусап. По сей-то воле освящены мы единократным приношением тела Иисуса Христа. Биз Кудайдын ушул эрки боюнча Иса Машаяктын бир ирет курмандыкка алып келген денеси аркылуу ыйыкталдык. Да. Да, здесь посмотрите. Ооба караңыздар. Да, есть дорога, которую Бог открыл. Кудай ачкан жол бар. Какая дорога? Кандай жол? Единократным приношением тела Иисуса Христа. Такую дорогу Бог открыл. Бир ирет курмандык алып келген денеси аркылуу Иса Машаяктыкы ушундай жол ачкан. Всякий грешник, Кандай гана адам болбосун күнөөкөр, любой человек, кандай гана адам болбосун, бандит, уруу голова мафия, же мафиянын башчысы, хулиган, тентек, убийца, өлтүргөн адам, аферист, алдамчы, любой человек. кандай гана адам болбосун. Если через эту дорогу вы придете, Эгерде сиздер ушул жол менен келсеңиздер, Бог сказал вам, Кудай сиздерге айтты. вы освящены. Силер ыйыкталдыңар. Вы освящены. Силер ыйыкталдыңар. Святой крепости можете добраться. Ыйык ошол чепке жете аласыздар. Можете войти в святости Его. Анын ыйыктыгына кире аласыздар. Можете войти в Иерусалим. Иерусалимге кире аласыздар. Через какую дорогу? Кандай жол аркылуу? Через Иисуса Христа. Иса Машаяк аркылуу. Аминь. Аминь. Единократным приношением тела Иисуса Христа. Бир ирет курмандык алып келген денеси аркылуу Все вы стали праведными, святыми. бардыгыңыздар ыйык жана адил адам болдуңуздар. Аминь. Аминь. Всякий, Кандай гана адам болбосун? всякий, Кандай гана адам болбосун? любой человек из вас Ким болбосун? освященный,
Аякталдыңыздар. Освященная. Ақталдыңыздар. Освящены. Ақталдыңыздар. Освященная. Иықталдыңыздар. Освящены. Ақталдыңыздар. Освящены. Ақталдыңыз. Да, освящен. Ақталдың. Освящены. Ақталдыңыз. Освящен. Ақталдың. Освящены. Ақталдыңыз. Освящены. Ақталдыңыз. Освящены. Ақталдыңыз. И все освящены. Бардыңыздар, ақталдыңыздар. Амин. Через ваши добрые дела, Сіздердің жақсы іштеріңіздер арқылы. своими стараниями можно ли добраться в Иерусалим? Біз өзүбүздүн аракетибиз менен Нет. Иерусалимге жете алабызбы? Жок. Только дорогу, которую Бог открыл. Бир гана Кудай ачкан жол аркылуу. Только через дорогу, которую Бог открыл. Бир гана Кудай ачкан жол аркылуу Мы освящены биз акталдык. по сей-то воле. Ушул эрки аркылуу. Освящены мы единократным приношением тела Иисуса Христа. Ушул эрки боюнча Иса Машаяктын бир ирет курмандык алып келген денеси аркылуу ыйыкталдык. Аминь. Амин. Вы все освящены Сиздер бардыңыздар, ыйыкталдыңыздар. через Иисуса Христа. Иса Машаяк аркылуу. Больше не говорите, что грешники. Мындан ары мен күнөөкөрмүн деп айтпаңыздар. Больше не говорите, что не получается. Мындан ары колман келбейт деп айтпаңыздар. Больше не говорите, что невозможно. Мындан ары мүмкүн эмес деп айтпаңыздар. Кто бы против вас не поступает, Ким гана сиздерге каршы чыкпасын, не забудьте, что с вами Бог. унутпаңыздар, сиз менен чогуу Кудай бар. Аминь. Амин. Я очень благодарю Господа. Мен абдан Кудайга ыраазычылык билдирем. Бог нам всем открыл эту дорогу Кудай ар бирибизге ушул жолду ачты. через Иисуса Христа. Иса Машаяк аркылуу. Поэтому мы сегодня можем победить все. Ошондон бүгүн биз баардыгын жеңе алабыз. В конце написано так. Аягында мындай деп Текст. Вторая жазылуу. книга Царств, 5 глава, 10 стих. Экинчи падышачылык, 5 бөлүм, 10 урса. И преуспевал Давид, и возвышался, и Господь Бог Саваоф был с ним. Дөөт чоң ийгиликтерге жетип, зоболосу көтөрүлө берди. Сибаят теңир Кудай теңир аны менен болду. Господь Бог Саваоф был с ним. Сибаят Кудай теңир аны менен болду. Аминь. Амин. Поэтому не забудьте, Ушунтан унутпаңыздар. с этого момента Ушул учурдан баштап в центре вашей души, сиздердин жан дүйнөңүздөрдүн борбору через веру в это слово, ушул сөзгө ишенүү аркылуу убирайте алыңыз, баарын все алыңыздар. негативные мысли. Бардык негативдүү ойлорду алыңыздар. Больше не давайте места. Мындан ары орун бербеңиздер. Не получается, Ол колман келбейт, невозможно, мүмкүн эмес, нельзя. болбойт. Все убирайте. Бардыгын алыңыздар. Почему? Эмне үчүн? Бог все через тело Иисуса Христа, это все уже победил. Анткени Кудай Иса Машаяктын денеси аркылуу бардыгын жеңди. Через тело Иисуса Христа все это уже закончено на Иса кресте. Машаяктын денеси аркылуу айкашташта бардыгы бүткөн. Единократным приношением тела Иисуса Христа. Бир ирет курмандык аркылуу Мы освящены. Иса Машаяктын денеси аркылуу биз Аминь. ыйыкталдык. Амин. Аллилуйя. Аллилуйя. И с этого момента, Ошол учурдан баштап через веру в Иисуса Христа, Иса Машаякка болгон ишеним аркылуу все негативные мысли убирайте. бардык негативдүү ойлорду алып салыңыздар. Определите душу. Так жан дүйнөңүздөрдү Со мной белгилеңиздер. Иисус, Мен менен Иса, со мной Бог. мен менен Кудай. Тогда все Господь Бог открыл. Анда бардыгын Кудай теңир ачат. Нет ничего невозможного. Ачып койгондуна байланыштуу колунан Я биздики верю в Иисуса Христа. мүмкүн эмес эч нерсе жок, биз Иса Машаякка ишенебиз. Аминь. Амин. На этом Ушу закончим. менен аягына чыгарабыз. Давайте помолимся. Сыйынабыз. Дорогой Отец Небесный, мы благодарим Тебя. Кымбаттуу Кудай Ата, биз сага ыраазычылык билдиребиз. Господь, мы никто не мог бы войти в крепость Иерусалима. Биз Иерусалимдин чебине кире албай турган, эч ким кире албай турган адам болчу. Это святое место. Бул ыйык жер. Это место, где Ты присутствуешь. Бул сен болгон жер. Будучи грешником, Биз күнөөкөр адамдар болуп, никто никак не мог бы туда добраться. эч ким эч качан ал жака кире алмак эмес. Но Ты нам открыл дорогу Бирок сен бизге жол ачтың. через Иисуса Христа, Иса Машаяк аркылуу, через Его жертву. анын курмандыгы аркылуу Ты всем нам открыл дорогу. сен биздин бардыгыбызга жол ачтың. Ты всех нас сделал святыми Сен биздин бардыгыбызды ыйыктадың. и всех нас оправдал. Ыйыктадың жана актадың. Поэтому мы благодарим Тебя. Ошондон биз сага ыраазычылык билдиребиз. Ты помилуй нас. Сен бизге ырайым кыл. Сегодня все мы Бүгүн биз бардыгыбыз через веру в Иисуса Христа Иса Машаякка болгон ишеним мы аркылуу удалили всякие негативные мысли биз бардык негативдүү ойлорду алып коюш үчүн от центра души нашей. жана жан дүйнөбүздүн борборунда Все выгнать, бардыгын кууп салыш үчүн чтобы мы только верой в Бога, бир гана Кудайга болгон ишеним аркылуу с дерзновением мы могли поступить перед Тобой. биз сенин алдыңа кире алыш үчүн Ты благослови нас, Господь. сен бизге батаңды бер.
Ты сегодня нас помиловал через Твое Слово. Сен бизге бүгүн ырайым кылдың сөзүн сөзүң За это аркылуу. благодарим Тебя. Ошон үчүн сага ыраазычылык билдиребиз. Все мы поручаем в Твои руки. Баарын сен колуңа тапшырабыз. Молились во имя Иисуса Христа. Исанын ысына сыйындык. Аминь. Аминь.